Алты каракчы тоноп келгендерди санап жатышат. Биринчиси 90, экинчиси 94, үчүнчүсү 100, төртүнчүсү 102, бешинчи жана алтынчысы 104 тыйындан дейт да. 104 плюс 104. Ар бир орточо канча дейт? Үч, төрт, беш, алтыга эле бөлүп коем, баардыгын кошуп туруп эле. Муну мындай кылса болот, могуларды кошуп отурбайчы, азыр көп сан чыгып кетет да. Орточо 100 деп алсак, 100 деп алсак, могул 104 болсо, плюс 4, мына 90 болсо, минус 10, то есть 100гө 10 жетпейт да, а бул төрт ашык, ошон үчүн плюс 4, минус 10, бул минус 6 болот, бул 0, 0 плюс 0, бул плюс 2, бул плюс 4 болот. Мына баардыгын кошобуз. Төрткө экини кошсом, алты болот. Муну менен алты кетти. Минус 4 плюс 4 болсо, минус 6 болот. Анда 10 минус 6 эмне болот? 10дон минус 6 болсо, и мындай кылабыз: могу алты чыкты да, бул жакта бир, эки, үч, төрт, беш, алты. Минус 6ны алтыга бөлүшүбүз керек, минус 1 болот. Ошондо 100 минус 1 болуп калат дагы, барабар 99. Туура жообубуз Б болот экен. Ушундай ыкманы да колдонсо болот. Анан беркиндей жол менен деле текшерип берейин. Анда узунураак болуп калат да. Эмне кылабыз? 104 плюс 90 плюс 94 плюс 100 плюс 102 плюс 104 барабар 594 чыгат экен. Бөлөм алтыга, 99. Берки жол экономныйраак да, бул жолдо мындай мамча түрүндө кошуш керек болот да баардыгынчы.